Уланды сый, ошо моңтип туруп кайнап аткан сүткө, нак сүткө дедим мен. 1 литр нак сүт боло турган болсо, дагы 1 литр суу кошобуз да. Жөнөкөй суу кошобуз. Ушуну моңтип кайнатып, кайнап атканда моңдай демдеп алган, жакшы демделип чыккан көк чайдан куябыз. Желательно 200 грамм куюш керек да, келип Мария. Мен моңдай чайник эле демдеп койдум көк чайдычы. Ушу көк чайдан 200 грамм дан 2 стакан жакшы чыккан 2 стакан чайды куюп, бул сүттүн үстүнө. Анан акырын акырын сапырып на медленном огне Мариям калаксыт отурат да, мен ичи на медленном огне акырын ушуну сапырып 10 мүнөттө кайнатабыз. 10 мүнөттө кайнатканыбыздан кийин даяр болду да булчу. Бул чыккан чай, демделген чай только көк чай болсун. Көк чай э. Көк чайды жакшылап кошуп туруп, ушуну анан целый день эрте менентен баштап ичебиз, бирок мындан башка эч нерсе кошпойбуз, абсолютно эч нерсе кошпойбуз. Ушуну 4-5 бөлүккө бөлүп туруп, кечке чейин ушуну ичебиз. Бул эмне берет? Бул бизге эмне берерин кийинки роликте мен полностью айтып берем.